Ооба, азыркы аткарыла турган чыгармаларды сизге арнайбыз, сиздерге арнайбыз. Агай, белгилүүлүк бул капас сыяктуу деп айтылат да. Белгилүү инсандардын жашоосу башкаларга караганда чектөөлөр көп болот деп айтылат. А сизде ушундай болду беле? Болгон, албетте, болгон. Андан ушундай, анан көчөдө жүрсөң дагы, тиякта жүрсөң, бияка жүрсөң, каякта болуп калсаң, эми ал кезекте, биздин учурда, баягы союз убагында транспорт азыркыдай көп эмес, ар бирибизде машина жок дегендей. Анан кийин жаңы үйлөнүп жайланып, ошо бала бакыра менен деле көчөдө жүрө берчүбүз. Эч кандай мындай эметчү эмеспиз, мындай элден бөлүнүп же башкача болуп эметкен жокпуз. Бирок баягы элдин көзүндө тургандан кийин дайыма өзүңдү түз алып жүргөнгө, бир жериңден бирдеме, бир кемчиликти көрүп калбасын кишилер дегендей, ушундай бир эмелер, сезимдер, туюмдар бар болчу да. Ошон үчүн дайыма өзүңдү түз алып жүргөнгө, ушундай бир кандайдыр бир нарушениелер жасаганга болбой тургандай сезчүбүз да ушундай. Ошон үчүн түз жүрүп, түз басканга үйрөнгөнгө аракет кылчубуз ушундай. Ал кезекте чындыгында ошондой болуп жүрүп, анан кийинчерээк көнүп калат экенсиң. Калпак сизге. Калпакпы? Кыргыздын чепкен же болбосок дагы калпак. Рахмат, рахмат. Бул сизге, анан бул ушул таттуулар, үйгө неберелерге алып барасыз. Ал эми баягы эркекти Буга чоң майрам болду, жакшы байрам. Жакшы эркекти хан кылган бул анын жубайы, күчтүү эркектин артында бир күчтүү аял турат деп айтылат. Сиздин ушул өмүрлүк жолдошуңуз Жамиля апага деп бул гүлдү берип атабыз. Жамиля апага алып барыңыз. Мынакей, Жамила. Азыркы тапта сизди көрүп Сага алып баратам, гүл алып баратам. Рахмат, чоң рахмат, балдарыңыздар. Сизге рахмат, агай, келип. Силерге чоң аябай ийгиликтерди каалайм. Ушундай жаркылдап, жакшынакай болуп, ушинтип эфирге чыгып, элдин кызматын кылып, ийгиликтерге жетише бергиле. Дагы башка жагыңардан дагы баягы мендей болуп, кээ бир жактан ушинтип жалкоолук кылып кетпей, жаш кезекте иштеп калыш керек. Жаш кезекте ошо жүгүргөн кезде жүгүрүп дегендей, ийилген кезде ийилип дегендей, ошондой кылып иштеш керек, мүмкүн болушунча аракет кылыш керек экен. Анан кийин биздин баягы кээ бир учурда ушундай анча мынча жалкоолук кылып калган жактарыбыз бар, ошондон.